Мекенчил партиясынын лидери Камчыбек Ташиев Кара Суу жергесиндеги эл менен жолугушуу өткөрдү. Кара Суу эли да Камчыбек Кыдыршаевич башында турган мекенчилдерди өзгөчө жылуу маанайда тосуп алышты. Жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Кара Суу эли Камчыбек Ташиевден айрыкча жемкорлор мамлекеттин байлыгына кол салып байыган ууруларга катуу чара көрүүсүн суранды. Антпесе коррупционерлер чектен ашып, элди коркутуп үркүтүп, эч кимди көзгө илбей калганы айтылды. Камчыбек Ташиев өз кезинде коррупционерлерге карата олуттуу сокку урууга даяр экенин баса белгиледи. Добушу сатып алып аткандарды ачык айтайын. Булар мамлекеттин чыккынчылары. Мамлекеттин чыккынчылары. Булар мамлекетибизди муратууга, балдарыбыздын эртеңки мамлекетибиздин тагдырына балта чапкан чыккынчылар, туугандар. Бетин айтыш керек. Канчалык акчасы көп болбосун, канчалык бийлиги көп болбосун, элдин үстүнөн ушулар шылдыңдап күлүп атышат. Биз буларга жол бербешибиз керек. Биз элдин үстүнөн күлгөнгө жол бербешибиз керек. Акчаң көппү? Башка жака барып акчаңды чач. Элдин добушу сатып албагын. Кыргызстанда мекенчил бол. Мен списокко жазып алдым. Эми ушу список менен берсең да бересиң, бербесең да бересиң деген бул калп. Калп. Ал списокту эмнеге жазды? Ал списокту толтуруп жазып алып, ошо баягы Бишкектеги, Оштогу жаткан коррупционерден барып акча алам деп жазган. Мына ошого эле керек ага список. А сен, урматтуу шайлоочу, эртеңде бюллетенди аласың, өзүң киресиң, каалаганга добуш бересиң. Эч ким сени жазып алган жок, эч ким сени тартып албайт, эч кимге сен баш ийбейсиң. Мекенчил сезим гана журтту сактайт, ансыз такыр майдаланат комичи. Акчаларына көп кетишти. Акчаларына көп кетишти булар. Булар акчаларын батыра албастан, эми акчаларды алып чыгып элди коркута башташты. Булар наоборот акчаларын бекитип, өздөрү качып бир жерде жашынып жашаш керек эле. А булар келип алып элди шылдыңдап атат. Биз өзүбүздү шылдыңдаганга жол бербешибиз керек, туугандар. Кул мүнөз болбошубуз керек. Коркпогула. Коркпогула, эч ким силерди коркута албайт. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Биздин партия, Мекенчил партиясы биринчи орунда алат, туугандар. Биринчи орунда алат. Мына ошондо баягы кыйынмын деген коррупционерди көрөбүз анан. Баягы кыйынмын деген коррупционер биз бийликке келип калсак, 65 мандатты алып, өкмөттү түзүп калсак, өздөрүнөн өздөрү качып жоголот. Бизди көргөндө өздөрүнөн өздөрү качып жоголот, туугандар. Ал шартты түзүш силердин колуңарда, ар бириңердин. Коркпогула, эч кимден коркпогула. Сайга тартма, сазга түшпү, тону бетте токтоп күтпү. Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Мекенчилдер, аттангыла, мекендештер тагдырына, эй! Кара Суу тургундары мекенчилдерди бир топ убакытка чейин кетирбей, суроо талаптарын айтып жатышты. Ишенген партиясы бир гана мекенчил экенин айткан жашоочулар ар кандай тоскоолдуктарга карабастан бир добуштан мекенчилдерди гана колдошоорун билдиришти. Садыр, менин досум, бүгүнкү күндө акыйкатты айтам деп, ошол байлардын, коррупционерлердин алдында сынбайын деп, бийликтүүлөрдүн алдында тизелебейин деп, канчалык кайгы тартса да, башынан оор күндөрдү өткүзүп, атасынан ажырап, апасынан ажырап, чырактай баласынан ажырап отурса да, күтүп атат силерди, туугандарым. Силердин акыйкаттуу элдин, акыйкаттуу элдин. Акыйкат менен колдообуз. Элдин акыйкаттуулугуна, элдин акылына, элдин келечегине ишенгенине силерге ишенип отурабыз, туугандар. Кыргызстан деп төгөнүм маңдай терди, кызмат кылгын жөн жүрбө, басып жерди, жанар тоодой тең атылып көкүрөктө. Атам айтып атат го, укугубузду төлөтпөйбүз деп. Урматтуу туугандар, бизде элибизде айтып коет: карышкы карыса, бир кой кутлук алы бар деп. Биз анча карый элекпиз, 4-5 койдон кырта чабабыз али. Коркпогула. Кыргыздын баатыр жигити, элдик баатыр Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке дүркүрөгөн кол чабуулар. Чыксын келечекке бир гана жол, Кыргызстан деп мекенчил. Кимди шайлайбыз? Кимди шайлайбыз? Сүйүү менен сунулган кол, сайга тартма, сазга түшпү. Эки дос Садыр Жапаров менен Камчы Ташиев элим, жерим, мамлекетим деген жигиттер. Андай жигиттерден экөө эле калды. Чыныгы баатыр, эр жүрөк, духу бар. Кыргыздын чыныгы духу экөөндө эле калды. Таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу мекенчил, салмады доо сабырлуу. Депутаттардын санын 120дан 75ке түшүрөбүз. Бир мандаттуу шайлоо системасын киргизебиз. Өзүңүздөр ар бир депутатты шайлашыңыздар керек. Журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Кумтөрдү мамлекетке алабыз. Кумтөрдөн жылына 1,5 миллиард доллар доход түшүп турат. Мына керек болсо, биз экономиканы көтөрөбүз, больницаларды курабыз, садиктерди курабыз, спорт залдарды курабыз, жаштарды көтөрөбүз, кудай буюрса, мугалимдердин, врачтардын пособияларды, пенсияларды көтөрөбүз, кудай буюрса. Камчыбек Ташиевке ыраазычылык иретинде жергиликтүү эл ат мингизип, мекенчилдерге ийгилик каалашты. Аксакалдар тарабынан ак бата берилди. Кандай элдер мекенчил, таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу мекенчил, салмады доо сабырлуу мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил, кандай элдер мекенчил. Жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына. Элге, журтка баш болуп, шулар сыймыктанып, илайым, пешенелери жаркылдасын. Илайым, ушул Садыр Жапаров түрмөдөн чыгып кетсин, элдер добуш бергиле, пата кылгыла, айланайындар, пата кылгыла. Амин. Элибиз, журтубуз колдосун. 2-4 октябрь күнү ушул балдарды элибизге, журтуга дайым кызмат кылып жүрө берсин. Амин. Аллах. Амин. Кандай элдер мекенчил, таанып билген тамырлуу мекенчил, кур намыстан акылдуу мекенчил, салмады доо сабырлуу мекенчил, камчысы бек кадырлуу эл мекенчил, кандай элдер мекенчил. Жүрөгүндө жалыны бар мекенчил, журтка кошор салымы бар мекенчил, казык кылар каруусу бар мекенчил, ата журтка арзуусу бар мекенчил. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына, эй. Мекенчилдер аттандыла, мекендештер тагдырына, эй. Өткүрбек Рахманов, Айбек Исабеков, Акниет Кеңешев, Регион. Мекенчил партиясына добуш бер, мекенчил бол.